Мау Кореядан свежий келген машинлер. Мау Kia K5. Кече келди Кореядан. Мауга бир айдан ашып калды. Сатылат. Спортивный 2.4 объем GT. Мау номер. Номерге кайрылсаңар болот. Эми үнүн айтпай эле коелу, окумуш. Бул машине 2014 келген. Жылы 2012. Мына машине жылы канча эле? 10бу? Бул 2010. Молдагы полный комплектация, турба. Турбина экен. Мал Kia K5. Дискалар 18. Мынакей комплектациясы өзүңөр көрүп алгыла. Мультирул, монитор, подогрев сиденья бар, климат контроль. Вот бардыгы электропакет. Мотор, кач моторун көрүп коеюн. 9-16 клапан. LPG 2 объем. Мок опять менен, мок опять бирдей. LPG-лар, газ машинелер.